Борбор калада веложүрүштүн жаңы сезону башталды. Спорттун бул түрүнө кызыккан шаар тургундары Кыргызстан Азербайжан Достук паркынан старт алып, Уркуя Салиев атындагы паркта аяктады. Иш-чара учурунда катышуучулардын коопсуздугун, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча мамлекеттик инспекциясы жана бир нече тез жардам унаалары көзөмөлгө алды. Ошону менен бирге велосипедчендерге майрамдык программа тартууланып, байке ойнотулду. Спорттук иш-чара Бишкек шаарынын мэриясынын дене тарбия жана спорт, туризм жана жаштар менен иштөө департаменти тарабынан уюштурулду. Здоровая нация, процветающая страна – это открытие велосипедов. Денис Агулут, өнүгүп жаткан өлкөдө вело жүрүштүн ачылышы болуп турат. Бул жыл сайын өтүп турчу долбоор. Жазында ачылышын кылып, жыл аяктаганда жабабыз. Анткени Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан велосипед тепкендер үчүн тилкелер ачылып жатат. Парктарда дагы адамдарга ыңгайлуу болсун деп шарттар каралууда.